Ушул эле суроо. Сөзүн төркүн түшүндүңүз да, э? Бу мына өзүңүз да айтып кеттиңиз. Мен ошолордун катарындамын, мындай бир сын көз менен караган адамдардын катарындамын дедиңиз да, ошол интеллигенттерге. Эмне үчүн мындай сын көз менен карап атасыз? Көптүн катарында. Мени интеллигент деп балким атасы атай берсин, атабасы атабай эле койсун дегендей көз караштамын, бирок мынау интеллигент адамдардан мен жана айткандай эле менин күткөнүм башка да. Мен алардан көп нерсени күтөм. Алардан себеби алар жанагы айтып аткандай эле көп нерсеге көзү жеткен, көп нерсени алдын ала аңдап билген билимдүү катмар болгондон кийин алардын мойнунда өзүнчө жүгү бар. Алар кайсы бир нерсени эскертип, кайсы бир нерсени алдын ала айтып, кулактандырып туруш керек эле. Бирок азыркы кезде ошол функциясын булар аткара албай жатат деп ойлойм, айрыкча Кыргызстанда. Ошол эле Орусияда дагы. Деги эле постсоветтик өлкөлөрдө ушул интеллигенттер өзүнүн интеллектуалдык бир мындай күчүн, кудуретин, таасирин көрсөтө албайт деп айтат элем да. Эмне үчүн? Себеби биз мына 90-жы жылдардан бери алып караганда эле 90-жы жылдардан бери канча ыплас шайлоолор болду. Ал ыплас ошо 90-жы жылдардан кечеги акыркы шайлоого чейинки шайлоолордун баардыгын азыркы эле саясатчыларыбыз баардыгы айтып атышат. Бул шайлоолор ыплас өткөн экен деп. Бирок ошол маалда бир киши ушундай таасирдүү кишилер ошо интеллигенция ошонун шайлоолору начар өткөн, булар таза эмес өткөн деп айтпай койду да. Бул деген нерсе азыркы биздин интеллигенттер мындай күн карама болуп калды деп эле айтат элем да менчи. Себеби булар бийликке шайтан келип калса, шайтанга дагы кызмат кылууга даяр, катмар экен депчи. Себеби булар мисалы ошол эле шайлоолордо эң таасирдүү адамдар булар мугалимдер болушкан. Мектептер, ошол эле ооруканалар, ошол маалда эң мындай колго кармай турган ошол эле кызматкерлер болчу эле. Ошол кызматкерлер баардык элге билим берип атат деген, элди интеллектуалдуулукка, акылдуулукка, адилеттүүлүккө тарбиялаган муун өзү элдин башында туруп алып, ошол элди мындай азгырып туура эмес жолго же болбосо элдин эркине каршы аракеттенип аткандарын тарых далилдеди да. Канча жолу башыбыздан өткөрдүк да муну. Биз ошондон улам айтам да, бизде интеллигенция бул күн карама гана бир ошол билимди өзүнүн жеке кызыкчылыгына пайдалануу үчүн гана алган билимдүү адамдардын катмары экен деп калдым да.